Кайсы айыл өкмөткө карайт бул? Бул Баканбай айыл өкмөтүнө карайт. Бөкөнбайга карайт. Бөкөнбаев айыл өкмөтүнө карабайбы? Бөкөнбаев айыл өкмөтүнө карайт. Же Баканбайга? Эми Баканбай деп да айтылат, Бөкөнбаев деп да айтылат. Кимге кандай неме болсо, сиз башкача айтасыз, мен а кылып айтам, сиз о кылып айтасыз. Эми элдин сөзүн немете албайм да. Эл эмне дешет бул жерде? Эми Бөкөнбаев дейт көбүнчө. Же Баканбай дейби? Баканбай деп да айтылып келет. Эми эки тарапта. Баканбай деген ким ал? Эми аны айтыш, менин маалыматым жок, аны окушум керек мен. Макул. Так да, ал кишини билсем да мен, ал үчүн сизге тарыхын толук айтып берген. Мен үзүп үзүп айтып бергенде, сизге да кызыксыз болуп калат. Болушунча. Мисалы. Баканбайды билбейт экенсиз, а Бөкөнбаевчи? Билбейм, байке, аны ачык айтайынбы. Бөкөнбаевдин атычы? Мен билбейт экенмин, башка сураңыз мында. Бөкөнбаев деген. Мен эми тарыхын ачык айтканда, кандай болуп, эмне болгонун, ал жагын билбейм. Билбейсиз, э? Жашыңыз канчада? Жашым 33тө меники. 33. Анан калп эле мен. Үйлөнгөнсүзбү, үйлөнгөн эмессизби? Мен үйлөнгөм. Канча балаңыз бар? Эки балам бар. Сиз жаман кызыктуу киши экенсиз. Эки балаңыз болсо, эки балаңыз каяка барат азыр? Садикке барабы же мектепке? Мектепке барат. Мектепке барат. Мектепке барат. Балдарыңыз билеби ушуну? Мен өзүм Бишкекте жашайм. Анан бул жакка, ошо айтып атпаймынбы, мен байкем, бөлөм байкеме келип, ушу жардам бергени келдим да. Анан мен тиги бу деп да калп эле калп айткым да келбейт. Сизге көп нерсени ачык айтып атам мына. Бөкөнбаев деген илгери кыргыздын баягы жетекчиси болгонбу же жазуучу болгонбу? Сиз айтып берсин мындай да, Идрисбек. Сиз азыр мага айтып берсеңиз, балким мен сизден ошо маалымат алып, мага жакшы болгон атат. Азыр көрдүңүзбү, сиз кичине билесиз, мен билбей турам. Анан сиз мага. Мен билбей атпаймынбы, ошого сурап. Ошо мен да билбеген үчүн билбейм деп айтып атам. Сиз билсеңиз, мага айтып бериңиз. Мен дагы ошол немени кичине маалымат алып, мээме тутуп алып, эми сиздей кишилер келет, башка киши келсе, түшүндүрүп бергенде. Макул, мен да билбейт экенмин, бул да билбейт экен. Баканбай ким экенин да билбей атабыз экөөбүз, Бөкөнбаев ким экенин да билбей атабыз. Эми ошон үчүн, урматтуу туугандар, сиздер айтып коюңуздарчы, мына астына пикир кылып жазып коюңуздарчы: Бөкөнбай ким, Баканбай ким, Бөкөнбаев ким, ким болгон, эмне үчүн ал кишинин аты ушул Ысык көлдүн каягына болуп атат, югунабы же северине аты коюлуп атабы же? Түндүк тарабында болуп атат, ошондо юг тарабында болуп атат. Ошондой болуп атат, э? Ошол жагына аты коюлду, э? Ошол жагына коюлган. Голден Хаус батирлерин бат жана сапаттуу курат.